Аллах каякта дептир бирөө. Ушинтип сураган бидат. Ушинтип пайгамбар сураган эмес, пайгамбар ушинтип айткан эмес. Ушундай бар деген сөз, ал хадис мустараб, Муслимде келет, бирок мустараб, Муслим башка риwаятында жок. Пайгамбарыбыз сураганда Аллах деп сураган эмес, Аллага күбөлүк келтиресиңби деп сураган да баардык риваяттарда. Бир гана Аллах каякта деп сураганда дудука асманды көрсөткөн деген хадис, бул мустараб, даиф хадис. Азыркы биздин Муслимде бар, бирок Муслимдин башка нускаларында жок. Урматтуу бир тууганым, мынтип суроо сураган бидат, анткени каякта деген сөз бул заман, мекенге тиешелүү да. Мекенге, мекен жана заман бул махлук. Аллах Таала халик, жаратуучу болот. Аллах бар эле бир убакта, мекен менен заман жок эле. Ошон үчүн жаратуучу жөнүндө жаратылгандардан суралбайт да. Анткени Аллах каякта, Аллах качан деген суроо айтылынбайт, анткени экөө тең алар махлук.